Укмк тургасыган чүбекташы мамлекеттик мекемелерди жергиликтүү кеңештерге шайлоолорго кийлигишип аралашпоону эскертти. Ал Баткен чек арачылар менен жолугушкан маалда шайлоого бараткан ар бир талапкерди кылдат текшерүүнү, күмөндүүлөрдү тизмеден чыгарууну тиешелүү органдарга тапшырды. Ташиев сүйлөп жатып, парламентте туура эмес шайлангандардын баарын ордуна келтиргенин дагы айтып өттү. Мамлекеттеги тазалануу шайлоолордон башталышы керектигин айткан УКМК төрагасы саясатчы катары ушул шайлоонун азабын көп тартканын белгиледи. Буга чейин Камчыбек Ташиев өзү бийликте турганда анын ата журт Кыргызстан партиясы шайлоого катышпасын билдирген.